okutatkan kişi kim? Sizin canınız var. Şükür bir de bizim yetekçilerden mi? Memleket ağayım ne kılı atat? Şar ağayım ne kılı atat? Ben memleketke ne kılı atam? Emine jardam mı atat? Daima özüne uşu sonu beri onun yaşaştırıp da ertemenin turganda geç jatkanda. Halk degen bu elin akısı da. Ben dağı sizlerge taza turup bereyim şar başısı. Bir işte kılış kıyın, kılbay olsun andam işbetir kıyın dedi. Bugünkü iş dertenkiye kaldırıp olsa daha kıyın dayına, daha bitmet, derten kılavuz demiş. Onun için akırındık benim. İşte evine turgan olsa bir ayda kişiler çalışıp olur. Üç ayda çoğun özgür olur, altı ayda el rahmat meydan işte. Betke aykan sözünün zarı yoktu. Barlık mesela açık aykan aydın. Lan hem ikinci çerde şağırdı daha ondoş gerekti. Şağırga girse, yaşılgandan ne? Bir türlü temir kanteyner olup getirdi. 10 bin dolarla cadan verdi mi? Ben ayağa ayak falan tuturam da. Ya bizden ballarımız şu gelip investor olup başladı. Bizden ballarımız şu çoğun milyar degen akçalar salıp işkanalarda açığa başladı. Bizden ballarımız şunda cadan verip başladı. Altınday olgan vaktinizlerde bölüp şu şarga gönül bürüp bir seminara katış bir elde gelgeninizlerge çok razı bildirem. Sebebi işgerdin her bir vaktisi esepteli, her bir vakit tıyın akça degende ya. Şunun için sizlerge çok razı bildiremez. Yani buna cede taklar cazıptır bir 5-6 varak yok menemi bunu okuvayla çığın cürük mene söyleşe ölçüsünür mene ne. Мынау быйылкы жылда азыр өзүңүздөргө айтып кетпедикпи? Биз чоң ыраазычылык билдиришибиз керек да урматтуу президентибизге. Себеби 2018 жылды мына шайлангандан кийин эле ушул өзү аймактарда иштеп ар бир айыл кыштактагы проблемаларды өзү жакындан билген президент катары, ушул региондордо иштеп кеткен президент катары ушул барганда эле биринчи жарлыгын 2017 жылы шайланды 18 жылды мына аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарлык кабыл алып берди да. Көп жерге барсаң айылдарда мен ошол мезгилде областты жетектеп турдум эле. Мына качан өнүгөбүз, мына аймактар жылына карата иштер болгон жокко, биздин айыл өнүп кеткен жокко деген эл ошондой суроолорду дагы берип атты да. Бирок биз көзүбүз жетти да бул жарлыктын алкагында өнүккөн мамлекеттерде деле 30 жыл 40 жыл ушундай жарлыктарды кабыл алгандан кийин ошо 30 жыл 40 жыл керек болсо 50-60 жылдан кийин ошол жарлык өзүнүн жемишин берет да. Биз ошону түшүнгөндөн кийин мына 2019 жылды урматтуу президентибиз дагы аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылы деп эң керектүү убакта эң керектүү жарлыкты кабыл алып берди да. Бул жарлык бул закон. Буну баардыгыбыз ишкерби, мамлекеттик, коомдук ишкерби баардыгыбызга закон бирдей да. Муну каалабасак дагы ушул мыйзамдын аркасында иштерди мүмкүнчүлүккө жараша аткарышыбыз керек, өзүнчө программа кабыл алып. Мына өкмөтүбүз дагы ушул жарлыктын аркасында программа кабыл алып иштерди алып барып атат. Биздин Ош шаарындагы мына өзүнчө программа кабыл алып ушул жарлыктын аркасында иштер аткарылып атат. Эми ар бир ишкерби, ар бир шаар башчысыбы, жетекчиби, жөнөкөй жарамы, мамлекет мага эмне кылып атат, шаар мага эмне кылып атат, мен мамлекетке эмне кылып атам, эмне жардам болуп атат деп дайыма өзүнө ушул суроону берип анан жашаш керек да. Эртең менен турганда, кеч жатканда ушул эмне кылып атам деп колдон келген аракетибизди азаздан жасай берсек үй бүлөдө деле иштеп аткан ишибизде деле шаарыбызда мамлекетибизде ошондо акырындап жылыштар боло берет да. Анан кээде мындай айран калабыз, ушул өзүнүн иштеп аткан ишканасынын эки жагын оңдоп түздөп койбогон, же болбосо кабинетин оңдоп түздөп койбогон, же ошол иштеп аткан кафе ресторандын астын түздөп оңдоп койбогон ишкерлерди көрүп анан кээде катуураак айтканга дагы туура келип атат да. Сиздер менен отуруп мына азыркы айткандай сиздердин башыңыздарды бириктирип ушул шаардагы болуп аткан иштерди аз болсо дагы көрсөтүп анан кимдер ушул шаарга жардам берип атат, баягы атын атаса кут
жұртты сүйінеді деп жақсы сөз бар. Мен пока өзім чөнтегіме нештеке қыла алмаймын. Бұл болатқан іштер барлығы азырқы сіздерден, ішкерлердің есебінен түскен, салықтан түскен ақшалар, елдің ақшасы дегенде. Ошоны біз тура пайдаланып, елдің ақшасын елге өзім мақсатына іштетейлі деген әрекеттер болып жатады да. Мына биыл бізде Құдай бұйырса чоң жұмыс орындары түзіліп жатады. Чоң-чоң ішханалар ашылардың астында тұрамыз да. Мына союз мезгілінде құрылып жоқ болып кеткен текстильный фабрикаларды қайрадан мынау құрылып жатады да. Шардық мэрия ошоларға біз шарт түзіп беріп жерлерді ұзақ мөнетке мынау жерді сатып үлбестен бекер беріп үлбестен ошол арендаға беріп жатамыз да жерлерді 49 жыл мөнетке. Ошол дағы ішкер дағы миңдеген жұмыс орындарын түзіп жер салықтарын төлеп ошол пайда салықтарын подоходный греша салықтарын барлығын төгіп шардың экономикасына пайда келтірсін деп шардық мэрия ошол жерлерді беріп жатады. Мамлекет тарабынан мынау ошол ишкерлерге колдоо максатында узак мөөнөттөгү өздөрүндө дагы Кудайга шүгүр акчалар бар экен, бирок мамлекет тарабынан да мына Российский кыргызский фонддон акчалар берилип атат. Бул кепилдик фонддор, мына Российский кыргызский фонддун өкүлдөрү баардыгы азыр мына Ош шаарында ачылды да. Убагында мен областты жетектеп турсам дагы ошо Российский кыргызский фонддун жетекчисине кире алган эмесмин да. Кире алган эмесмин. Губернатор болуп да кире алган эмесмин. Сүйлөшө алган дагы эмесмин. Мүмкүнчүлүк да болгон эмес да, чынын айтыш керек. Азыр мына президентибиздин жардамы менен, президенттин ушул аракети менен мына ошол түштүк региондогулар Бишкек шаарына келип көрүнгөн эшикке каккылабасын деп мына баардыгын силерге шарт түзүп берип ушу Ош шаарына түзүп берди. Азыр Баткен, Жалал Абад областтарынан Ош областы, Ош шаардыктар үчүн ушул жерде өкүлчүлүк ачылды да. Бул дагы мына сиздерге болгон камкордук да, мына мамлекет тарабынан. Шаардык мэриядагы мына өзүбүздө ошол кепилдик фонд бар. Кээ бирки жаңы баштап аткан ишкерлер болсо, мындай ишкерлик кылам деп турган болсо, биз тараптан сөзсүз колдоо болот. Мыйзам чегинде баягы проектин долбоорлору болсо, кредит алам деп турган болсо, залогтору болсо, биз аларга жардам бергенге даярбыз. Эгер баягы залогко жетпей турган болсо, биз кепилдик фонд тарабынан дагы өз жардам бергенге даярбыз да. Биздин эшик ишкерлер үчүн дайым ачык. Силерди мына колдогонго биз даярбыз. Бул жерде мына укук коргоо органдарынын жетекчилери дагы, шаардын прокурору отурат, финполициянын жетекчиси отурат, органдын жетекчилери баары да келип отурушат. Мына президентибиз ар бир келген сайын өзүңөр деле массалык маалымат каражаттарынан угуп атасыздар. Бир эле сөз ушу ишкерлерди колдоо, колдойлу, колдоо кылалы. Ишкерлерге жакшы мамиле кылгыла, жөнөкөй мамиле кылгылагын, ишкерлерге шарт түзүп бергилерин ар бир сөзү ушундай болуп атат. Текшерүүнү азайткылагын деген сөздөрдү мына мамлекет башчыбыз өзү дайыма мына сиздер ошол президенттин көзөмөлүндөсүңөр. Биз ошол президентибиздин саясатын туура силерге жеткизип, мына колдон келген жардамдарды мыйзам чегинде жардам берели деп мына аракет кылып атабыз да. Биз жаңы баштаган ишкерлерге сөзсүз колдоп берели. Алам колуна эмесине бутуна туруп жакшы мындай пайда көргөн ишканалар болсо өз калоосу менен мына азыркы айткандай бүт келип жардамдарды берип атат. Ушул иштерди колдон келсе улантайлы. Биздин бюджетте эми мына өзүңүздөр билесиздер 2017-2018 жылкы бюджетибизди мына 960 миллион сом менен бекитилген болсо мына 2019 жылды 1,127,000,000 сом менен мына шаардык кеңештин депутаттары ошону бекитип беришти да. Кудайга шүгүр мына акырындап жылыш бар. Мен ушул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып мына сиздер аркылуу урматтуу ишкерлер, келбей калган ишкерлерге дагы толук айтсаңыздар, бул эми салык деген бул мындай элдин акысы да. Элдин акысы ушуну жашырбай салыкты мындай туура төгүп берсеңиздер да. Азыр эми мына мамлекет боюнча теневая экономика кандай бир
40-50 пайыз атат, мен толық қосылам да, осы жарында даже 50-60 пайыз болушы мүмкін да. Барлығы жашырылады тұрау салықты. Жашырылады, не жашырғанда, не, мысалы, элементары бір билярд қана бар болса, билярд іштетсеңгер, 10 стол іштетсеңгер, 2 столға төлейсіңгер, да, мысалы айтып отам. Ошол кафе ресторандарда, мысалы, 10-дан 15-тен повар іштетірған болса, бірден 2-денін көрсетесіңгер. Тұрау, подоход, греша салықтарын төлеуші керек, ошол жашырасыңар. Частный больницаңар бола тұрған болса, мысалы, частный больница болса, бір 50 койка іштетсеңгер, аның 10-15-ні төлесіңгер мүмкін, да, жағамдан да қаз болшың. Стоматология бір 10 же болса 5 кресло іштетсеңгер, бірден 2-ден төлесіңгер. Да. Бізде барлық мағлұматтар бар, дей ма? Барлығын кім қандай салықты жашырып атады, сол барлық. Азыр мына біз маптарды түздік, мериян құқықтарының көпшілігін ұшыл әрі аймақ бойынша ұшы аймақты кеңестердің төрағаларына беріп атамын да, мына іштешкілі. Іштеш десенен барып, ішкерді қинап, алардан ақша сұрап, де болса чөлтегін ақша сұрап, қинабай, ұшыларға жардан беріп, жөнекөй мәміле қылып, еміне біз тараптан жардан болса, ұшыны бергілігі. Алар менен мында біргерікті іш алып арғылай. Ең негізгісі, ұшыл салықты біз, мизам бойынша алар кіре албайды, бірақ ошол салық кызматынан бирден өкүлүн ээрчитип туруп барып карап ошо патент алып атабы кандай салык төлөп атабы ошолорду бүт карап келди. Тилекке каршы мынал машина авто запчасть базарды кирип чыгып карап чыксыл ал жерде көпчүлүгү даже патент алып койбой мына иштеп аткан ишкерлерибиз болуп атат да. Ал бүгүн качышы мүмкүн салыктан, бүгүн же эртең качышы мүмкүн. А бирок үчүнчү, төртүнчү күнү баары колго түшөт да. Мына борбордук базарды карады, бүт эле үстүндө крышаларды. Бүт ушул салыктан качып барып туруп же бирөөнүн чөтөгүнө акчаны төлөп берип атат. Эмне кыласыңар ушуну? Бирөө эме кылып өзүн качан келип текшерет экен. Бүгүн сени текшербесе эртең балаңды текшерип калышы мүмкүн да. Балаңды текшерет. Же кызың бир күнү ошого өткөрүп бергенде келет, мынанча жыл ушул ишкананы иштеттим, мынанча пайда көрдүм, калькуляторду бир басканда күнгө жылга көбөйткөндө паланча миллион сом акча карыз болуп отуруп каласыңар да. Эмне кереги бар? Ошон үчүн мына мен дагы силерге таза туруп берейин шаар башчысы катары. Мына бириңерден бир дойла сурабайлы. Биз болгон мүмкүнчүлүктү түзүп берели силерге. Силер дагы салыктан качпай, силерден сураныч дагы, талап дагы ушул сөздү жеткизип, мына бүгүндөн баштап жашырган салыгыңар болсо ушул салыкты жакшы төлөп берсеңер, ошол ар бир тыйын шаар үчүн, эл үчүн иштетилет. Мына мен шаар башчысы катары ошо бюджетке бая дагы айттым, мен колум сала турган болсо мага дагы кудай бар да. Ал элдин акысы. Аны эч кимибиз жебей таза элге иштетишибиз керек да. Мына жергиликтүү өзүн өзү башкаруубуз да. Биз өзүбүз акча таап, өзүбүз оңдошубуз керек шаарды. Мамлекетке зыян келтирбешибиз керек да. Мамлекеттик бюджетти дагы сакташыбыз керек. Баарына биз өзүбүзгө өзүбүз шартты түзүп иштешибиз керек да тогуну. Анан кээде өзүбүз иш кылбайбыз, өзүбүз аракет кылбайбыз, өзүбүз салыкты төкпөйбүз дагы отуруп алып президентке сын тагабыз, премьерге сын тагабыз, жогорку кеңештин депутаттарына сын тагабыз, иштебей атышат. Өзүбүз иштебейбиз да. Өзүбүз туура жүрбөйбүз кээде. Кайсы жерден эмне кылып акча тапсак экен деген ойлор болот. Ошон үчүн мына бүгүнкү семинардын максаты дагы ушул. Мына колунда бар ишкерлерге эми мен баягы аттарын айтып кетишти, мен деле кайталап коем. Мынал айрыкча Ихлас ишканасына, Визион Групп ишканасы, Эмаком, Сапат Глобал, Галерея Ош соода борбору, Амантур Сервис, Сынташ Опери чектелген коомдору, Аква, Юзум Групп, ЖБ4 фирмасы, Ош Сити Маркети, Насос Заводу, Ризван басма үйү, темир таш фирмасы, Хан Ордо рестораны мына жакындан жардам берип, ушул жалпы ушулардын мындай жардамдары болуп атат да. Анан кээ бирке жардам берип аттары аталбай калган ишкерлерге дагы чоң ыраазычылык билдиребиз. Эң негизгиси баягы кылган ишибизди, кылган жакшылыгыбызды Алла Таала билсин, Кудай билсин да. Туурабы? Кудайдан кайтсын. Тапкандын аз табабызбы, көп табабызбы, ошонун берекесин берсин да. Анан кээде биз көрүп атабыз, миллиард деген акчаны таап, шаардын эсебинен ушул
turmuş tirçiliğin ötközüp yürüp, şar nesevine milyarder olup, bırak bir tiyin candan berbegen şikayetlerimiz dağı var. Dırav, şu dağı dağı milyarder olsam iken, dağı çoğun işleti kılsam iken de, benim alardım dağı özüm demesinde. Biz alardım mazburlu oğayız. Oşun için buna candan beri batkanlara Allah razı olsun. Şunu toktot postum, şarımız için cerdanlarda berip, şarımızda 1400 desek, anam en bol vodu dediğinde, yok şarga cerdan beri albayım deseniz de, anda özümüz dördüm, işte vatkan işkanam vardı, aylanın aslında 1400'de, yaşagan aymağım vardı, üylerde, oşol cellerinde de 1400'de koysam orada, oşol, şu carlıktan alkağında kılgan işinizler bulup. Bu yıl nal oşol Türk dünyasının madani borbor bulduk da, bu da tarıkta, tarık 2019 yıl o şarı Türk dünyasının madani borbarı bolgun deyip buna giyin aytıp yürüyoruz da. Bunda mümkünçülük kayra geleği de gelmeyi bir kuday bilet de. Şunun için şunda mümkünçülükte paydalanıp şarımızda kalınca degen turistler. O okta atkan kişi kim? Sizin canınızda. Şükür bize bizim ceteksilerden mi? Şunlu Türk dünyasının madani borbarı bulduk. Bunu gövöyledi. Şardık bücret nesevinden akça getirdi. Şardık bücret nesevinden bol konu biz 5000'den sonra akça karadık. Şu açılışında da. Şu gelgen konuktörü anca anca 1400 işlerimizde getirdi de. Bırak bir 2 milyon dolayı daha turat. Bunun cavuluş hazeyim olup nayağırdın ayağımda. Dağı hoşunda turistler geletti. Şu Türk dünyası madani bor bor bol konu da bilinmeyeminin kanca turistler geldi. Turat, meyman kana Gazistan cetekçileri olsanız, şu cede otursanız bilesiniz. Bir daha meymankana boş kalmadı da, bağırdı boş ol meymankanalarda çatıştı Tural. Hani biliyorsun daha biz bekar çatkızganımız yok. Bağırdığın akçasını tülep yaptık da, tüledim. Kanca degen tamağa şişti. Alardan bağırdığına sizlerdi, işkenden çok dönemde kaldı. Kanca degen bol boca salgan buyumlardı, alıp yetişti o şunu. Bağırdığı buna, şu sizlerge bilinme gelmenin, akçalar, şu akçalar kalmadan da sizlerin çok dönemlerdi. Şunun için biz turizmde önüktürüyoruz, önüktürüyoruz deyiz. Önüktürüyoruz da kan da şu en neyizlisi, şu gelken turistlerge şarda şak tuzu şuz gerek. Şak tuzu şuz gerek. Cakşı olsa, şu orada gelgende ve aşın olmasa da kaşın olsun de Müslümanlar da cakşı söz var da. Gelgen konuklarda cakşı kabul alıp, geliniz de her birimiz için ülkeyi mamile kılıp, cakşı cillerimizde, kovaz cillerimizde görsettik, liman dostumuzda görsettik, bu soru soru varıp, aytatma, bu şahı şu ay cakşı eyleyken. Tamam, cakşı eyleyken de durup, ona varıp aytatma, bilim begemini. Ama hazır, o şu Bişkek uçup alsın var, samolette gol atasın elde, bilim begemini, canım inen strensler geliyor da, tamam. Bilim begemini, gününe kanca de getir turistler buna. Bir yıl kaçınca biz anayızda otuz, İkisi, iki cermesiyle, üç ese geçeyim, o şu turistlerden gelgenden var. Böyle. Bunu biz milyon milyon daha cahşı dışında yaptık. Bunu ait otkan bir sebebi daha bile gelip buna sizlerge baylanışta olup durmak düşkü bu. En ne gizlisi buna şan ortasında o çekesinde ve kaysızca da olmasın şu hizmet kısırtken mekeme işkanalar vardır bu son zamanın talağına çok bile tuğanlardı. Ne o karavlaçı? Ne lokucaydın, çatkalı ağayız oturat, götür koyun mu? Karavlaçı mı? O şart da gel şu anda. Ama ötü o tuğa, o çatkı. Vardır şartlarına bir şey de koyun. Şunda işler olarak ötkesi yok, vardır 100'de. Ya, Türk soyunun açısından da almış, bir işler almış hocada. Gelgen Türkler de alıp, gelgen turistler de alıp, o şahında okuyacaklar. Gelgen bunu okuyacağımız vardı ama. Hoş memleketli bir üniversitede canı başka vardı okuyacaklarız. Şunda cakşı ölümcü oldu şu an. Bu da almış o prezidentimizin canını mal kaldı. Her bir tefekçi özünün işini şunda atkarladı. Bu demir bir işte kılıç kıyın, kılbay olsun, andan meşbetir kıyın dedi. Bugünkü işte ertekiye kaldırıp koysak daha kıyım dayıyor, daha bitmiyor. Ertek olağız demişken. Onun için akırındık benim. İşte evine durgan olsak bir ayda kişiye çalışmalı. Üç ayda çoğun özgür olup, altı ayda en
рахматын айтып баштайды. Бир жылда чоң өзгөрүүлөр болушту. Туурабы? Ошол үчүн жалгыз биз аракет кылсак, бөрөлөрдү жылыш азырат болушу керек. Ошол үчүн сөзсүз сиздердин жардамыңыздарга, сиздердин аракетиңиздерге биз муктажбыз да. Биргеликте иш алып кетсек, биргеликте сөз чыгыш болот. Анан баардыгыбыз ынтымак болсо, биримдүү болсо, анан эл дагы биздин айтканы дубат кой, мен деле үйүмдүн астын оңдоп түздөп коечу, анан кошуна жасап коюп туру деп турабы. Кээде мына азыр көрүп атабыз, чоң-чоң, например, мына Шайыттөө деп коебузбу, Шайыттөө бүт строительный магазиндер да. Арасында анчаынчаы кудайдан корккондору астына брусчатка басып кичине оңдоп түздөп койгон. Көпчүлүгү эптеп эле ачып туруп ошол жерде акча табсын. Ошол магазиндердин ээлери эми тапкандарын насип кылсын. Көп эле акча табат да. Мына областтын баардыгы ошол жерге индустрия материал алышат да. Обороттору канча экенин биз билебиз. Бирок биз аларга кызыгып аларды бир мындай иштерине тоскоолдук келтирейин деген оюбуз жок. Бирок ошол отурган жерин түздөп койгон бир элементарный бир 20 квадрат метр брусчатка басып койгон ишкерлер чыгып атат да. Бир 5 метр лоток коюп койбойт да ошол жерге. Астындагы бак таракка кичине суу куюп койбогон ишкерлер болуп атат да. Мына эми биз убакытка байланыштуу аз маз көпчүлүк менен командировка болуп калып атат. Бош убактыбызда мына эртең менен чыгып баардык жерге барып атабыз. Дагы ошол жерде көп ойлошу мүмкүн. Сарбашов камеранын астында өзүн көрсөтүп таңгамал жетекчилер чыгып атат. Биз андайдан эмес, мен керек күндүзү деле чыксак болот. Эртең менен баардыгы көрүнөт да. Кайсы жерде мындайча айтканда кемчиликтерибиз бүт көрүнөт. Себеби баардыгы жабык турат, эл аз болот. Ошон үчүн баардыгыбыз мына таңкы саат 5:00 туруп алып 6:00 чыгып ушу кыдырып атабыз да. Баардыгы азыр мына Западный Кулатов кичкенен көрбөдүңөр, аябай оор болду. 300'ге жакын күркөлөр калып койду. 300'ге жакын. Эми бир чети баягы жаман көрүп атышат бизди ишкерлер. Ушу алып койду, тоскоолдук кылып койду. Мына эми экинчи чети шаарды дагы оңдош керек да. Шаарга кирсек жашырганда эмне? Бүт эле темир контейнер болуп кетиптир да. Мындай карасам өнүккөн мамлекеттерге барып атасыңар, келгенден кийин шаарыбыз бүгүндөй жүдөгөндөй көрүнөт да. Бир күн, эки күндөн кийин анан көзүм ушу кайрадан көрүнүп жашыл болуп калат да. Бир күн, эки күн мындай бир эгер Турциядан учуп келип эле Ошко түшүп калчы, кандай болсо. Туурабы? Россиядан түшүп келип эле Ошко түшүп калчы, шаар кандай экенин ошондой билинет. Эми тиричилик керек болгондо, тиричилик керек. Бирок баардыгы мыйзам чегинде болушу керек. Шаардын дагы эки жагын карашыбыз керек да. Биз жөн эле аларды тепкилеп көчөгө чыгарып койгонубуз жок. Ошол ишканаларды жерлерди берип чоң ишканалар түзүп атат. Мына кече мен барып ошол заводдорду барып көрдүм жеринде. Жумушчулар келбей атат дейт. Бүт сырттан алып келип атабыз дейт. 30 000-40 000 сомдон айлык беребиз деп атат. Эгер бүтүп калса 50 000-60 000 кесибине жараша айлыктарды беребиз деп атат да. Ошол Ихлас компаниясы, ошол фабрика, машина строительный, мына Средний Азияда жок машина строительный завод түшөт деп атат да. 1000 адам жумуш ордуна камсыз болот. Мына текстильный фабрика быйыл жыл аягына чейин бүтүрөбүз, бир эки корпусу бүтсө 2,5-3 000 жакын жумуш орун түзөт. 2020-жылы толук бүтөт, ал 7 000-10 000 чейин жумуш орун болот. Бул чоң иштер да, чоң иштер да. Туурабы? Мына бүт сыртта жүргөн жарандарыбыз келип ошол жерге жумуш менен камсыз болсо болот да. Баардыгы ошол мамлекет тарабынан болуп аткан камкорлук. Мына биз Кудайга шүгүр дешибиз керек экен. Бир чет мамлекеттен бир мына иностранный инвестор келе турган болсо эки колдоп мындай көтөрөбүз да. Мына келип 10 000 долларга жардам берди мына. Мен аябай кубанып турам да. Мына биздин балдарыбыз уже келип инвестор боло баштаптыр да. Биздин балдарыбыз ушундай чоң миллиарддеген акчаларды салып ишканаларды ача баштаптыр. Биздин балдарыбыз ушундай жардам бере баштаптыр да. Качан мына бир мезгилде урсагыбызды тойгоза албай ачык айтайын. Урсагыбызды тойгоза албай баардыгыбыз мына ишкерлик кылганбыз. Мен дагы сиздердин араңарда чыккамын да. Мен дагы ишкер болгом. Ишкердин ар бир тыйыны эсептелүү да. 5 000-10 000 түшүп калса үй жайын издейсиң, 1 000 миллиардер болсом деп турабы. Ар бир бирок жакшы ошондой балдарыбыз пайда болуптур. Мына элиме, жериме жардам берсем деп. Азыр мына эже атыңыз эмне?
Айгүлжан, турсаңыз мына шириндик торттору жасаган эже, мына мен өзүмдүн астыларымды бүт оңдо бурчатка басып, ошол жерде жашылдандырып, эме кылайын, жасатайын деп. Азыр автобуста бир 2 мүнөт кошо туруп калдык, мына ошол жерде иштеди кылайын. Азыр көпчүлүгүнүн ойлонулар пайда болуп атышат деп. Мына мен айтам, бул ушул бүгүнкү семинар менен токтоп калбайлы туруп. Мына кичине бир 100 миң сомдук нерсе жасайсыңбы, 10 миң сомдук жер жасайсыңбы, 1 миллион сомдук иш жасайсыңбы? Азыр барганда көрдүк го баягы 1-ден 2-ден токтоп парктарда жасаган скамейкаларды туруп, ошондон көрсөттүк да. Кеп бир скамейкада эмес, кеп ошонун патриоттук сезиминде да. Мына чоң паркка бир скамейка, бир урна болсо дагы мен ошол жерге коюп коеюн деп мына келип жардамын деп да. Мына көптү курсок көл болот. Биз шарт менен дагы кайталайм. Болгон аракетибизди мына жардам берип шаарыбызды оңдоп чыгып. Бир үлгү болойлу. Ош шаарына эмне иш кылсаңыздар маалымат бериңер. Ушундай семинарларды дагы жылдын аягында дагы ким эмне иш кылса барып көрүп жолугуп аксакалдарыбыз бар ошол жерге бата кылып рахматыбызды айтып кетейин. Бирок көрөлү ким эмне иш кылып атат. Жасасаңар мына биздин бөлүмдөргө мен мына иштерди баштап азыр гана Кореядан келген бала баягы арттын астында чыкты астында 3 километр жолду асфальт кылып берем деп кетип калды баягы сүрөтүн берген. Ушу бир Кореядан келген бала экен мына чукап келип асфальт жасаган иштерин көрсөтүп атат да. 3 километр асфальттатып берип атамыз жөнөкөй эле мына жаш бала экен да. Ушундай иштерди жасайлы. Мына бээрэ бизге ишкерлерге дагы кайталап коеюн баары жолдорп атат дегенден алыс болгула ушундай иштерди биргеликте жасайлы. Анда көңүл бурганыңарга рахмат, эми чоң рахмат айыл жолдо. Ыраазычылык билдирем. Ушундай жолугушууларды тез тез кылып турайлы. Анан мындай семинар болбосо деле бир силерге кандай жардамдар керек, кимдер кыйнап атат, ушундай болсо эгер мындай ачык айкын мындай айта албайбыз, бирден кабыл ал десеңер бирден кабыл алып алайлы. Же болбосо жалган ишкерлер менен гана бир жолугушууну уюштуруп биздин көйгөйгө угуңу десеңиз анда эми угуп берсеңиз десеңиздер аны дагы жасайлы. Бир күндөрдү белгилеп алып бир айдабы бир ишкерлер менен жолугушууларды жасап турайлы. Силердин ойлонуулар болсо угайлы турабы, жардамдар болсо биз берейли. Анан баардыгы мына укук органдарда турат. Эгер кимдир бирөөлөр мындай ашыкча кыйнап аткан болсо жөн эле келип туруп үстүмөдө мындай акча төлөйсүң дей турган болсо баардыгын айткыла макулбу? Мына сиздерди биз корогонго билдеттүүбүз. Эч ким эч ким акча төлөбөгүл, баардыгы мыйзам ченинде салыкты төлөгүн болду, ашыкча акча төлөбөгүл. Аны ачык айкын, кээде биз сөздөрдү угуп калып атабыз да. Шаарда мынандай болуп кетти андай кылып бириң дагы айта элексиңер мага мынау келип мени тоноду же болбосо мына укук коргоону акча сурады деп. Мына баардыгы таза жакшы жаш балдар келди укук коргоону баардыгы мына иштеп берели эмне жардам беребиз дегенде бүт баардыгы мына президенттин көзөмөлүндө өз мен баш болуп көзөмөлүмдө макулбу? Ошон үчүн бетке айткан сөздүн зары жок да. Баардык нерсени ачык айкын айткыла. Кимдер менен ким иш мындай ишкердик жерлерге куттосо турган болсо атайын мамлекеттик органдар бар, алар менен күрөшө турган. Күрөшпөйбү, алы жетпейби, анда биз ачык айтып министрине жетекчисине сунуштуп беребиз. Мына муну алмаштырып жакшы коркпой иштей турган жетекчини коюп берип ишкерге толук биз шарттар түзүп берип турабы. Ошон үчүн баардыгы ачык айтып чоң рахмат көңүлүмө. Эгер суроолор болсо мен жооп берем. Суроолор